Ысык Көл облусу боюнча 5 мектеп жаан-чачындан кийинки селдин кесепеттерин жоюу жана оңдоп түзөө иштерине байланыштуу убактылуу аралыктан окутууга өттү. Алар Тоң районунун Бөкөнбаев айылындагы Алтымышбаев атындагы жалпы орто билим берүү мектеби 16 сентябрга чейин, Ак Суу райондук Черек айылындагы Мамбет Акунов атындагы толук эмес орто мектеби 20 сентябрга чейин, Жети Көз районунун Ак Терек айылындагы Жунуш уулу Жапар атындагы жалпы орто билим берүү мектеби 15 сентябрга чейин. Мындан башка Жети Көз районунун Кабак айылындагы мектеп, Ысык Көл районунун Темировка айылындагы Керимгазиев атындагы мектеп аралыктан окутууга өткөрүлдү. Ошондой эле Билим берүү министрлиги айрым мектептерде оңдоп түзөө иштери жүрүп жатканына байланыштуу дагы окуучулар онлайн окууга өткөнүн билдирет. Алсак, Бишкектеги номер 60 жалпы орто билим берүү мектеби, ошондой эле Таластагы Бакай Ата районунун Кең Арал айылындагы орто мектеп, Таластагы Дарданов атындагы номер 3 орто мектеби, мындан башка Таластагы Айтматов районунун Бейшеке айылындагы Айтмамбетов атындагы орто мектеп аралыктан окутууга өттү.